Бул биз турган Жон Арык айылынын дыйкандары суу алган Тынбас каналы. Жалпы узундугу 8 чакырымды түзөт. Негизи быйылкы жылы заман талабына ылайык заманбап бетон каптама бул арыктын 500 метр жерине төшөлүүдө. Анткени арыктан суу ар дайым коромжуга учурап келген. Тыным албаган жумушчулар Тынбас арыгына бетон каптама төшөдү. Жер арык болгондуктан алгач бул арыкты тазалашып, тегиздешип, бир катар иштерди аткарышкан. Капталдар 140, таманы 60. Анан кийин ошо даярдыкты көргөндөн кийин экскаватордон кийин кол жумушу жасалып, анан кийин 10 сантиметр муногу бетон төшөлмөсү алдында кум. Эме дегенде орусча бизе проект боюнча ГПС деп коет, 10 сантиметр төшөлүп, анан кийин кол менен монтип тапталып, таманы вибратор менен тапталат. Тиги оор болгондуктан таман капталдары эметпегенден кийин кол жумуш менен монтип тапталган. Уже чөкпөйт адамдын буту. Тынбас арыгынан Жон Арык айылынын дыйкандары суу алат. Жылына дыйкандарга суу жетпей, көйгөй болгон арыкты аздан болсо да оңдоо башкы максат. Анткени Кайрма каналынан суу келгендиктен айрым арыктын аягында суу алган дыйкандарга суу барганга чейин 65%га чейин суу коромжуга учураган. Быйыл 2025-жылга 500 метр ошо бетонный полотно жаңы технология менен биз ошо ремонтко 26-жылы баш жагын 130 метрин бетондоо жумуштары бир көпүрө пландаштырып калганын дагы каражатка карата бөлүп беребиз. Талас районундагы 1 километр 700 метр көйгөй жараткан арык каналдарга дал ушундай заманбап бетон каптама төшөлөт. Бул каптаманын өзгөчөлүгү суу жерге сиңбей, дыйкандар арасында суу катышуудан көйгөй болбойт. Бул жер өзү жер арык болгондуктан жердин кыртышы асты кум шагыл болгондуктан суу коромжуусу өтө 50-60%ке чейин суу коромжуусу жокко кетчү. Куруп атабыз, Кудай буйруса, суу коромжуусу жокко эсеби болуп, буну бир 30-40 жыл пайдаланабыз деген ойдо туруп атабыз. Бул Тынбас каналы өзү 8 километр болот. Анан дагы быйыл биринчи жолу болуп атат. Кыргызстан боюнча биринчи жолу төшөп атабыз. Быйыл көрөбүз. Анан эндиги жылы будан да узагыраак 8 километрди бардыгын этегине чыгарганга аракет кылабыз. Талас районундагы суу чарба башкармалыгына 600 километр канал арыктар караса, анын 400 километр арык каналдары ремонтко муктаж. Быйылкы 2025-жылга пландалган акыркы суу алган каналдар ремонттолууда. Бегай Масымбаева, Чыңгыз Бокошов, Зина Акматова, Талас району.